Индустардын сыйына турган шаары Варанаси болуп эсептелет. Индуизмди кармангандар өлүмдү өмүрдүн башаты деп билет. Варанаси өзүнүн Агхори сектасы менен таанымал. Бул секта дүйнөгө адам этин жеп таанымал болгон. Бул сектада адамдар өз өмүрүн узактыгын тилеп, кайгы кападан алыс болуу үчүн атайын өлгөн адамдардын этин жейт. Алар биринчи өлгөн адамды өздөрү ыйык деп сыйынган Ганга суусуна жуундурат. Андан соң сөөгүн өрттөп, өз салттарын ишке ашырат. Булак Назар Ньюс KG. Индонезияда 187 жүргүнчүсү бар учак океанга кулап түшүп, учактын ичиндеги жүргүнчүлөрдүн баары каза болгону айтылган. Кудайдын кудурети менен учак кулагандан 3 күн өткөндөн кийин куткаруучулар океанда калкып жүргөн ымыркай таап алышканын дүйнөлүк басылмалар жазып чыгышты. Байкуш эне «Мен өлсөм да, балам өлбөй калсын» деп өзү сууга чөгүп баратса да, баласын сууга чөктүрбөй турган куткаруучу жилетке орой салыптыр. Ажалы жок наристе 3 күндөн кийин аман эсен куткаруучулар тарабынан табылып, кабыргасы кайышып турган индонезиялыктарга кубаныч тартуулады. Азыр ымыркайдын ден соолугу текшерилип, тиешелүү жардамдар берилип, жакындары изделип жатат. Булак Назар Ньюс Чекит KG.